Batkınca bağır, bağırçamca da bir haftada bir bağır xoğar alıp gelem. Bağırsam öyle menem keteyiz. Biz hakikaten atalım. Öz üyüne ketkisi kelgen baldarının jerin sağınğanın aytkan ata Jeñişbek Keñjayev. Çeğradağı koptuluktan ulan bir jıldan beri 3 balası menen arkaysız jakka köçüp konup kün ötkörüp jatat. Çeğradağı köktereg aylı bul iretta külüge aylanğan. Jeñişbek ötkön jılı mamleket tarafından jaŋ kurulgan üyünde bir jılda jaşagan jok. Kurulışı jay jürüp jatkan aytkan kaarmanıbız jaŋ jılga çeyin üyün bütüp kalar dep ümüттөнөт. А беттен кетип калсак тазиктерге калып кетет бир. Тазиктерге эм кичинде көз караңгы көздөрү көрүп турат да жашап атам мен ошо жерде. Границадан мен ошо үйдө. Шонун ичинен жашап атам мен. Болсо мен дагы эле элдерде эле башка жакка Бишкекке барып, же башка жакка барып жашап иштесем болот. Туура. Ошо вынужден ичинде жашап жүрөт тазиктерге малдырып койбойт деп эле жүрөбүз ошо жерде. Тазиктерге кичине карабыз көрсөтүп жүрөбүз. А кыргыздар бар экен деп болор да кичине мее болсун деп чынчырабыз. Чегарадагы соңку куралдуу кагылышта дээрлик толугу менен талкаланып калган көктүрөк айылдын жашоочулары айылга кайта элек. Тажикстанга анклав болуп турган бул айылдагы 3 үйдөн башкасы толугу менен тонолуп өрттөлгөн. Өткөн жылдагы кол салууда да айыл күлгө айланып, жаңы үйлөр курулган болчу. Бул жакта ошол чоң куралдар менен аткылап, андан кийин элдери, андан кийин ошол жокерлери чогуу кирип, бир топ видео эмелер да жүрөт. Мынау үйүнүн ичиндеги бүт биринчи мына душтагы аристондорго чейин чыгарып алып, үйдүн ичин тоноп туруп, анан кийин бакалашкаларга чачып өрттөп салган үйлөрдү бүт баарын. Эми кооптуулук чындыгында бар, анын жашырыштын кереги жок. Бул жак мындай Тажикстан ортосунда болгондуктан кооптонуулар бар, бирок ошого карабай биз ушул жерибизди сактап калышыбыз керек. Бул биздин жерибиз деп бүт баары эле үйлөр салса келип жашайбыз деп турушат. Көктүрөк айылында курулуш ишин жай жүрүп жаткандыгын, техникалардын, жумушчулардын жетишип кылып жатканы ушул болуп жатат деп билдирди район акими Учкунбек Жоробаев. Азырынча калына келтирүү иштеринде курулуш материалдары жана каражат жагынан маселе жок. Өзгөчө кылдалдар министрлигин жана райондук жарандык коргонуу кызматтарынын атайын техникалары биз бардык айтпадым, бардык фронтто иштеп ошол бошоп барган убактысы ушундай болду да. Акча каражаты толугу менен чечилген. Азыр курулуштун мөөнөтүнө 2 ай деп койгон. Ошол белгиленген мөөнөткө бүтүргөнгө аракет кылып атабыз. Чегарадагы каргашада үй жайын таштап чыгууга аргасыз болгон 140 миңдей жайкын тургундардын дагы деле 6 миңдейи үйлөрүнө кайта элек. Облусту өзгөчө кырдаал режими жарыяланган. Тажик тараптын куралдуу кол салуусунда Баткен облусунда 661 турак жай зыянга учурап, 423 толугу менен өрттөлгөн. Аскар Баймуратов, Бейтарап, Баткен.